Мынаны мына жака. Ичиндеги. Ким? Мадина, ачып койчу. Ачылды эшик. Бул үй, бул подъезд, ушул үйдүн жанындагы территория баардыгы силердин менчигиңер болуп эсептелет, өзүңөрдүн менчигиңер. Анан биз ошол менчик түрүнө карабастан, биздин мэрияда сиздердин ушул көп кабаттуу үйдө ар түрдүү адамдар жашайт да. Ошого бири бириңиздер менен баягындай мамилеңиздер келишпей калбасын деп, биздин жергиликтүү бийлик, то есть мэрия, ушундай софинансирование деп туруп, биз кеңештен атайын эме чыгарып берген, токтом. Ушул бюджеттен ушундай көп кабаттуу үйлөрдө түндө подвальный частта муздак суусу болобу, ысык суусу болобу, ошо отопление, анан кийин подъезддин ремонту болобу же болбосо көп кабаттуу үйдүн крышасы болобу же болбосо көп кабаттуу үйдүн сырты болобу, ошого 30%дан 50%га чейин биз силерге софинансирование катары, жардам катары берип атабыз. Ошону туура кабыл алыш керек да. Биз ушул көп кабаттуу үйдө көп семья жашап, бири бири менен баягындай келишпестик жаралып калып атат да кээ бир үйлөрдө. Ошол эле мааниде биз ошол софинансирование деп туруп, көп кабаттуу үйлөргө деп берип койгонбуз. Ошону туура кабыл алып, туура иштетип алсаңар, көп нерсе, мисалы, 50% биз отоплениясын, подвальный часты эгер жакшы иштебесе, ага беребиз 50.